Окусам деп кыялданып жүрүп эле, кабыл алып коюңуздар. Асыл деген сөзгө дайым татыгам, апакеңди көргүм келип ашыгам. Сагынуунун дуу чокусун көрсөм да, мен ар күнү өзүң жака шашылам. Кечир, апа, түшкө чейин уктадым. Ошол кезде айткан сөзүңү укпадым. Балам деген сырдуу оюң байкабай басып жүргөн ар кай жерде буттарым. Билем, апа, баарынан сен жакшысың. Мен оорусам, дароо ооруп калчусуң. Балама деп өзүң жебей эч нерсе тандап берген мөмөлөрдүн таттуусу. Далай ирет сөзүңү укпай кетсем да, бул дүйнөдө бийиктерге жетсем да, бир өзүңдү жакшы көрөм, апаке, канат кагып бул өмүрдөн кетсем да. Эне деген атың улук, билем. Апакеме бактылуулук тиледим. Бир өзүңдү мен бактылуу кыламын, ошол менин эң биринчи тилегим. Бир өзүңдү мен бактылуу кыламын, ошол менин эң биринчи тилегим. Эбали, бар болуңуз, кол чабып коштоп коебуз. Чоң рахмат, туугандар.